Мен жаңы жылда майрамдабайм, мен кечинде жөн эле площадь ка барып тамаша кылсам болобу дейт. Жаңы жылды өткөзсө болобу эл катары эле? Тамак бышырып, дасторкон жасап, семья менен эл катары жакшы каалоолорду каалап айтып отурса болобу? Конечно, спиртной жок, жөн эле чай пай ичип, сок моктон баары бир число алмашып атпайбы дейт. Сен тамак бышырбай коюп, ачка жатып алсаң да алмашып атпайбы. Аны сен сөз тамак бышырсаң алмашабы, кандай анысы да алмашып атпайбы. Мен таң кала берем, келе турган күндү тосушат, бирок өтүп аткан күнгө отчет беришпейт. Маселе сен тоспага же этпей, Кудай билет. Сен өтүп аткан күнүңү кантип өткөргөнүңү бил, отчет бер. Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу. Эсебиңерди алынганга чейин эсебиңерди алгыла дейт. Ар бир күнгө отчет беришиң керек. 2 күнүң катарынан окшош болуп калса, өмүрүң зыянда. Бүгүнкү өмүрүң кечеге окшош болбош керек, эртең бүгүнкүгө окшош болбош керек. Күнүгө эртең менен турдуң, эки бутту шымга киргиздиң, анан барып кайра келип кайра чечип жаттың. Күнүгө окшош боло берсе, өмүрүң зыянда, өмүрүң зыянда, тууганым.